Мен тартып атам. Болду. Мындай буга чейин бир да мэр иштеп көргөн эмес. Грамота, медаль менен алтын грамотасы. Алтын медаль, алтын грамота. Бул жерде жок. Канча жети болду? Алты, а? Баардыгы маска экен. Шоферлер жылга да 3 айда, 4 айда бир жарым машина. Жаңы кызматтык унаалар келди, электромобилдер. Жаңы жакшы пайдаңыз чек болбосун, Кудай буйруп, мына дагы жакшы болот, мына дагы жакшы болот, мына дагы Төрага Болот Таалайбековичке жаңы унаа тапшырылып атат. Электромобиль. Жаңы экен. Так, сатып тур, мен дальше. Командировкага кетип жатышат. Ооба. Так, дальше. Салтанат Абдыдаевна. Ошол машина вице-мэрлик сизге трамплин болсун. Жаман дагы бийик жылдарда сизге келет. Кудай кааласа, биз биринчи гектар коюңуз. Элге элге кызмат кылыңыз. Ажете баштайбыз. Мекенибизге кызмат кылабыз. Электроунааларды тапшыруу жөнүндө. Чектөө болбосун. Кудай кааласа, сизди дагы мындай бийик биийиктерде көрөбүз. Керек болсо, Жогорку Кеңеште көрөбүз. Жогорку Кеңешке депутат болуңуз, элге кызмат кылыңыз. Ушул машина, ушул должность сизге трамплин болсун. Урматтуу журналисттер, чакыралы отурушасыңар өзүңөр. Өзүңүз эле. Урматтуу журналисттер, мына бүгүн жаңылык болду десем жаңылышпайм, анткени Кыргызстаныбызда биринчилерден болуп биздин мына мэрия электромобилдерге отурду. Бул жанагы орусча айтканда новшество болду да. Бул биринчиден биздин ушул шаардык бюджет үнөмдөө, бюджет үнөмдөө, анткени бизде ушул служебный, кызматтык автоунааларга, ошондой эле дагы бир үч төрт унаабыз бар, ошолорго бир айда 3 тонна бензин, 3 тонна бензин тегерегинде иштетилет. Бир жылда баш этеги болуп 40 тонна бензин иштетилет да. 40 тонна бензин где-то бир аз 70 сом менен эсептесе, канча болуп калат? 20 32 000 тонна. 32 000. 32 миңден. 32 000 тонна. 32 000 тонна. Жак, 32 миң. 320 000 тонна. Жок, бир айда 3 тонна кетсе, бир айда 3 тонна кетсе, я 2 миллиондон ашыгыраак сумма кетип калат. 2 миллион, 2 миллион 800 миң болуп калат. Болду, жыл сайын где-то бир 3 миллион сомдун тегерегинде ошо өзүнө өзү жергиликтүү бюджеттен акча каражат менен беребиз. Бул болсо мынакей электромобиль заряддайбыз, бензин жок. Дагы кудай кааласа, ушул шаардагы бизге караштуу жетекчилердин баардыгын ой максаттарын орындайбыз. Рахмат. Сизге атайын Бишкектен келдим. Жети область буюнча турган жети республиканын эл аралык фонду бар. Ала Тоо мекенчил инсандары. Кайрымдуулук фонду. Ошонун сизге алтын грамота, дүйнө жүзүндө биринчи мындай жасалган. Акордонун, Санкт Петербургдун алтын медалын сизге тапшырган. Грамота, алтын медаль менен алтын грамота. Алтын медаль, алтын грамота. Жети марапат. Анан мынакей удостоверение тапшырды. Орто өнөр. Мунун автодон ручка менен алып, могу жерге салсаңыз, бөлөнүп турат. Анан Катуураак окуңуз. Бул Хром металл Кызыл-Ош. Ошон үчүн алтын медаль. Кыргыз Республикасынын Ош шаарынын одоно кетирилген архитектуралык градокурулуш генплан кемчиликтерин оңдоодо, кызыл кирген жер участокторун кайра калыбына келтирүүдө, жол курулуш пландоо иштерин оңдоодо, Ак Буура каналынын жээктерине экологиялык жактан жапайычылык мамиле менен мамиле кылган жарандарды тескөөдө өзгөчө кошкон салымы үчүн Кыргыз Республикасынын Ала Тоо мекенчил инсандары коомдук кайрымдуулук фондунун Ала Тоо эл сыйлыгы алтын медалы жана алтын ардак грамотасы, төш белги значогу менен Токторбаев Жеңишбек Шермаматов сыйланат. Жакында буюрса энциклопедияга да чыгасыз. Буга үч президент тапшырганбыз, үч президент. Биздики Шавкат Мирзиёевичке, анан Лукашенко. Ташиевке да тапшырылган. Ошолордун астында баягы рак боюнча сиз өйдө жакта энциклопедияда болосуз. Сизге буюрсун, эмгегиңиз бизге ургачы болсун. Мен тартып атам. Мындай буга чейин бир да мэр иштеп көргөн эмес. Союз учурунда Корчубек Акназаров иштечү. Жакын субак убагында резиновый өтүк кийип алып, кышында чокой кийип алып, чабандарды көргөн. Ошонун образецин сиз супер кылып атасыз. Ушундай жалгыз чиновниктер республикада. Только сиз болуп атасыз, ушуну биз баалап билип жүрүшүбүз керек да. Ошону билбей аткан элдерибиз бар. Сизге чоң рахмат. Сыйлыгыңыз кут болсун, дайым жакшылыкта. Алла ыраазы болсун. Эңегиңизди ургачы болсун. Сыйлыгыңыз кут болсун. Анан Майлуу сүттүү болсун. Элге кызмат кылып жүрө бериңиз. Уютку деген китеп. Мен автормун. Бүт кыргыздын муну Нобель премиясына англисче которулган «История, география, экономика мира» деген китеп экөөнү Нобель премиясына. Бүт орус немелердин тарыхтарын тууру мына могу кыргыз биринчи Курултайга берилген. Ошондон өйдө бүт калыбы тарыхы менен жазып, аябай кызыктуу болуп, муну да окуп койгучу. Рахмат чоң. Ошол менин миссиям бүттү. Көчөгө келгем. Чай куюп берейин. Рахмат. Баласы да биз. Журналисттер, бул жерде мына бизде бир айда 3 тоннанын тегереги бензин иштетилет. 3 тонна бензин, бир жылда 36 тонна. Бул эмне деген акча? Бул акчанын баардыгын экономдетебиз, үнөмдөйбүз. Ал акча каражаттары башка көчөлөргө, асфальтка, соц объекттер жасаганга, ошол более мындай керектүү эмеге, тараптарга жумшайбыз да. Кудай кааласа, мына свет өзүбүздө бар, жанагы зарядный устройстволорду, станцияларды өзүбүз коюп койдук. Мына буюрса, мына заряддайт, балдар иштетишет, бюджетке эконом болду. Биринчиден, экинчи, бул экинчи жагы. Биринчи жагы, мына төрагабыз айтып кетти, экологически таза транспорт, түтүн чыкпайт. Мынакей салонун, шаардын ичинде кроссовер эмесин жанагындай кышында да айдаса болот. То есть баардык тараптан, ар тараптан мындай комфорт, рентабельный, экономичный ушундай техника да. Ошол эми биздин орун басарларга, төрагага ушул тулпар аттар ажолтой болсун. Өзүңүз да баш болуп электромобилде жүрүп Өзүм атасыз. Да билем, өзүм да, өзүмдүкү эртең келет, кудай кааласа, эртең отдельный көздөм, ал бир аз башкачараак. Рахмат. Айдагылаш көрөм.